Саламатсыздарбы, урматтуу Сокол медиа порталынын көрүүчүлөрү, кезекте менин дем алышым аттуу берүүбүз уланууда. Биз бүгүн Бишкек шаардык Октябрь районунун ички иштер башкармалыгынын опер кызматкери Айдар Асакеев мырзабыз менен бир күндүк дем алыш тууралуу кеп кылмакчыбыз. Анда эмесе Айдар мырзанын бир күндүк эс алуу күнү кандай өтөт? Биргеликте чогуу болобуз сиздер менен. Милиция эл жери үчүн жоопкерчилик формасын кийип, тынымсыз иштөөдө мекенине кызмат кылган адамдар. Бул кесиптин элери дүйнөнү баш аламандыктан, ар кандай коркунучтардан сактап турат. Ал эми өзгөчө кесип ээлеринин ары түйшүктүү, ары жоопкерчиликтүүлүгүн айрым карапайым элдерибиз түшүнө беришпейт. Эң кызыгы, бул кызмат ээлеринин эс алуу күндөрү кандай өтөт болду экен? Бул теманын алкагында Айдар аттуу каарманыбыздын бир күндүк эс алуу күнүнө күбө болуп келдик. Каарманыбыз адаттагыдай эс алуу күнүдө жумушка келип, дайымкы кайталануучу жыйынга катышып, андан соң эс алуу күнүн өткөрүүгө бет алды. Салам алейкум. Сотканы берчи. Что там, тынчалабы? Мен кеттим эме. Вызов эмелери болсо мага ачалы. Өзүңүздөр көргөндөй, каарманыбыз эс алуу күнүн ушу машыгуу залына келүүдөн баштады. Ушул машыгуу залына жумасына канча жолу келесиз же эс алуу күндөрү эле келесизби? Саламатсыздарбы. Уруксат берсеңиз, мен расмий тил менен жооп берейин сизге. Так, именно в зал дзюдо я по возможности стараюсь чаще приходить, чтобы размяться. И так как я сам с детства занимался видом этим, у меня много друзей. Здесь прихожу пообщаться, увидеться с друзьями со своими. В целом, как время появляется, я сразу прихожу. В среднем 2-3 раза в неделю я прихожу в зал. Если сюда не успеваю, я тогда в другое место на фитнес иду. Жумушуңузга канчалык деңгээлде пайдасы тиет? Ну, оперативная работа довольно такая бывает. Экстремальных ситуаций очень много. Часто бывает, сопротивляются во время задержания. Не каждый понимает нормальный язык человеческий, когда просишь проехать с ними для проведения каких-то следственных мероприятий. Бывают в нетрезвом виде люди, бывает, я не знаю, тоже агрессивные ребята попадаются, и как-то приходится применять приемы самообороны. В этом плане спорт, конечно, всегда выручает, помогает. И вообще в целом физическая подготовка у нас в системе внутренних дел в год 2 раза проводится зачет по физподготовке. И стараюсь быть в форме, чтобы его тоже успешно сдавать. Хотел бы вам представить моего друга Исмаилов Шухрат. Он является мастером спорта Кыргызской республики по борьбе дзюдо. Также тренер международной категории. Друг, боевой товарищ. Сегодня он нам будет ассистентом нашим помогать. Вот. Здравствуйте. Меня зовут Шухрат, фамилия Исмаилов. Я уже много лет дружу с Айдаром. Очень отзывчивый, добрый парень. Приятно с ним проводить время. Вот свободное время. Всегда собираемся вечером на тренировке, тренируемся, боремся. После тренировки сидим, разговариваем. Очень душевный, очень ответственный парень, знаю. Ответственно относится к своей работе. Поэтому я благодарен Всевышнему, наверное, что имею такого друга. Эмне үчүн сиз ушул спорттун түрүн тандап алгансыз жана башка спорттордон эмнеси менен айырмаланат, эмнеси менен жагат? Ну, с самого детства меня в разные секции отец мой водил, и брат старший.
Он меня и на бокс отдавал, и на борьбу, и вольную, и греко-римскую. Везде пробовал, но вот привели меня первый раз в зал дзюдо. Не знаю, как-то сразу мне понравилось, так и остался. Отличается тем, что тут, ну, такая дисциплина, своя философия у этого вида спорта есть. С детства прививают такие... Японская культура, она чем-то схожа с нашей. Там, уважение к старшим. И такие моменты есть. Но это как бы в двух словах не объяснить. Бул спорттун түрүндө кандай ыкмалар колдонулат? Бизге бир экөөнү көрсөтүп беребизби? Да, давайте я вам покажу то, что чаще всего использую, да, какие приемы, какие мне нравятся. Жалпысынан ушул бир күндө канча убакыт кетиресиз, канча саат? В среднем 1,5-2 часа занимаюсь. Ну, сегодня 2 часа пробыл в зале. Час борьбы и час после еще качался. Все, тренировку завершили и можем продолжить наш день. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биздин карманыбыз машыгуу залындагы убактысы бүтүп калды. Эми кийинки убактыларын кандай өткөрөт, биз менен бирдикте чогуу болуп туруңуздар. Эмне себептен ушул милиция жагын тандап алгансыз, же болбосо бирөөлөр тараптан сунуш болду, же өзүңүзгө жагабы? Ну, я с детства всегда хотел работать в уголовном розыске. Хотел, не знаю, быть полезным обществу, приносить какую-то пользу. Это была мечта с детства. Все мы с детства смотрели боевики, всегда положительные герои были, сотрудники полиции. Ну и моя мечта сбылась. Я стал оперативником, сотрудником уголовного розыска. Хочется быть полезным обществу, приносить какую-то пользу, вести борьбу с преступностью. Это был мой выбор, меня никто в этом направлении никто не направлял. Сам всегда хотел. В других сферах я себя пробовал, но все же в итоге я стал тем, кем стал. Жумушта кандай кыйынчылыктар болот? Ну, на работе, как сказать, любая работа сложная, она легкая не бывает. Поэтому единственное, что часто на работе находишься, и в связи с чем со своей семьей мало времени проводишь, поэтому в выходные дни стараюсь с семьей тоже провести время. Вот после тренировок хотел с семьей провести. Ну, так как у меня работа связана с оперативной деятельностью, со своей семьей, к сожалению, я вас познакомить не могу. В целом, ничего страшного, сложности. Жизнь сама сложная штука, надо просто идти дальше. И я думаю, все задуманное, все наши планы будут сбываться. Андан кийинки ушу дем алыш күнүңүздө көбүнчө кандай китеп окуу же кандай бир ошо мээңизди бир эс алдыра турган кандай көнүгүүлөрдү жасайсыз? Ну, честно сказать, я сейчас особо книги не читаю. Раньше школьные годы, студенческие. Сейчас у меня и на работе хватает, что почитать. Вот я отдыхаю, физические нагрузки делаю, как-то морально отвлекаешься. С семьей, с родителями, с мамой разговариваю часто на различные темы. Своей личной жизнью занимаюсь.
Мы довольно такой скрытный образ жизни ведем, поэтому все как у людей, в принципе. Дом, семья, питание, продукты, там, базар. Я, допустим, не только в выходные дни спортом занимаюсь, я и в будние дни в обеденное время хожу в зал, об этом все знают. И как-то с пониманием к этому относятся. Работа работой, но немного на себя тоже, думаю, надо время уделять. Чоң рахмат айтабыз Айдар мырзага бизге эң кызыктуу маек куруу менен бирге ошо эс алуу күнүн бирге өткөрүүгө уруксат бергендиги үчүн. Негизинен биздин каарманыбыздын спорт чөйрөсүнө жакын экендигин жана ошо эс алуу күндөрүн абдан пайдалуу өткөрүүнө күбө болдуңуздар. Анда эмесе менин дем алышым аттуу долбоорубуз аягына чыкты. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар. Эскерте кетүүчү нерсе ошол кимдин дагы эс алуу күндөрү Айдар мырзаныкындай кызыктуу боло турган болсо, анда бизге кайрылып коюңуздар. Сиз дагы бул долбоордун катышуучусу болуп калышыңыздар мүмкүн.